Азирети Абу Хурайра риваят кылган хадисте пайгамбарыбыз алейхисалам айтат: Якулуллаху таала: ана инда занни абди би ва ана мааху иза закарани, فإن ذكرني في نفسه ذكرته في نفسي، وإن ذكرني في ملأ ذكرته في ملأ خير منهم، وإن تقرب إلي شبرا تقربت إليه ذراعا، وإن تقرب إلي ذراعا تقربت إليه باعا، وإن أتاني يمشي أتيته هرولة. Пайгамбарыбыз айтат: Аллах Таала, Кудай мынтип айтты дейт: мен пендемин мен жөн жакшы күмөнүндөмүн дейт. Эгер Кудай Таала Кудай мага ушундай берет деп жакшы күмөн кылса, мен жакшы күмөнүндөй болом. Эгерде мен жөнүндө, Кудай Таалам жөнүндө пендем жаман күмөн кылып, мага бербей атса, бербей эле коем дейт. Демек, силердин Кудайга болгон кандай оюңар, күмөнүңөр болсо, мен ошондой болуп берем дейт. Бирок Кудай бербей атса, Кудай мага бербейм, анткени мен жөнүндө жакшы күмөн кылбады дейт. Бирок Кудайым берет, Кудайым көрүп турат, Кудайым билип турат, мага ден соолук берет, үй бүлөмө ден соолук берет, бала чакама ыйман берет, элге тынччылык берет деп жакшы күмөн кылып дуба кылсаң, ошону кабыл кылам дейт. Айтат дейт: мен пенде мени зикир кылса, аны менен бирге болом дейт. Кудай Таалам айтат: пенде мени зикир кылып эстесе, мен аны менен бирге болом. Эгерде мени ичинен жашырып эстесе, мен дагы жашыруун бирге болом дейт. Мен аны өзүмчө гана мактап айтып коем дейт. Эгерде мени көпчүлүк адамдын астына зикир кылып айтса, мен дагы аны алардан жакшыраак болгон периштелердин жамаатына мактап айтам дейт. Биз Кудайды эстейбиз, бирок кээ бирлер зикир кылганда элге жарыя кылабыз, элге Куран үйрөтөбүз, элге даават айтабыз, элге дин үйрөтөбүз, элге жакшы жүр дейбиз. Айрыкча аксакалыраак болгон апа эжелерибиз жашыраак кыздарга: «Кызым, жолуңду жакшы салын, кызым, узунураак кий, кызым, антпе мынтпе», — деп акыл айтып үйрөтөбүз. Ошонун баардыгы зикир дейт. Эгерде кимдир бирөө жалпы жамааттын астында мени зикир кылса дейт, мен андан дагы жакшыраак жамааттын астында зикир кылам дейт. Анын кандай пайдасы бар? Эгерде Кудай Таалам периштелерге зикир кылып, мына ушул пендемин жакшы көрөм мен деп эстеп зикир кыла турган болсо, ошол периштелер шашып жерге жөнөп, адамдардын жүрөктөрүнө салат экен: Кудайым мынагу пендени жакшы көрдү, силер дагы жакшы көргүлө деп. Ошон үчүн адамдардын махабатын табам, адамдарга жакшы көрүнөм деген өтө кыйын маселе. Кудайга жага турган боло берсеңиз, иншалла, Кудай Таалам жакшы көрө берет. Андан кийин, урматтуу бир тууганым, ихсану занни биллахи, Кудай Таалама жакшы күмөндө болуу, ва суалихи а'замал амани, жана эң улуу үмүттөрдү, терең терең үмүттөрдү суроо дейт. Кудай Таалам жоомарт, Кудай Таалам берешен, Кудай Таалам суралганды жакшы көрөт. Азирет Умар ибн Аби Саламата ан абихи радияллаху анхума кала: кала Расулуллахи саллаллаху алейхи вассалам: лиянзуранна ахадукум маллази таманна, فإنه لا يدري ما يكتب له من أمنيته. Силердин ар бириңер эмне тилек кылгандыгын жакшылап карап алсын, анткени билбейт дейт, ошол тилектердин ичинен кайсынысы жазылып калаарын. Ошон үчүн тилек тилегенде жакшылап тилеш керек да. Мисалы үчүн, кээ бир адамдар бар, мисалы үчүн, мухтасар китеп, мен мухтасар окуп алсам эле болду, мен Ясин жаттап алсам эле болду деп кыска нерсеге чектеп койчу, кантпеш керек. Бакытты толо сураш керек, урматтуу бир туугандар. Мага кичине үй болсо эле болду эмес, балким чоң үй сураш керек. Туугандарым келсе батсын, досторум келсе батсын. Жакшы балдарды сураш керек. Мага эки бала болду дебесе, 10 бала сураңыз, 10 бала берсин, урматтуу бир тууган. Беш кыз, беш уул берсин сизге, мисалы үчүн. Же акчаны дагы сурабаңыз, мага 500 миллион болот деп. Жок, мага деген көп акча бер деп сураңыз. Кудай Тааланын акчасын, урматтуу бир тууганым, кайра бечараларга таратам деген жакшы ниет. Ошон үчүн дуба кылганда үмүттөрдү тереңдеп, түздөп кылыш керек. Анан тилектерибиздин кайсынысы кабыл болуп калышын биз билбейбиз. Ошон үчүн тилек жакшы кылыш керек, аз тилек кылбаш керек, жаман тилек кылбаш керек, көп тилек кылыш керек. Кээ бирлер балдар болгондо эптеп эле аман жүрсүнчү деп аман коюп коет, же болбосо эптеп эле ушундай жүрсүнчү деп, сасып жүрсүнчү деп сасыкпай коюп коет, же камчымы көтөрүп берчи деп камчы жок коюп коет. Жок, андай эмес, урматтуу бир тууган. Аллахтын пендеси болсун, Аллахтын астаны болсун деген жакшы үмүт менен аттарды жакшы коюш керек деген маани келип чыгат. وعن ابن مسعود رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: سلوا الله من فضله، فإن الله يحب أن يسأل، وأفضل العبادة انتظار الفرج. رواه الترمذي وقال: هذا حديث غريب. Азирети Ибн Масуд айтат: пайгамбарыбыз айтты дейт: салуллаха мин фазлихи. Кудайдын айкөлдүгүнөн сурагыла дейт. Кудайдан сураш керек. Кудайдын казынасынан коркпой сурагыла, Кудайдан сурагыла дейт. Анткени Аллах Таала суралганды жакшы көрөт. Бир кызык бар экен, айтат: Аллаху ягзабу ин таракта суалаху ва бани адама хина юсалу ягзабу дейт. Кудайдан сурасаң, сүйүнөт дейт, ал эми адам баласынан сурасаң, капа болот, кетип күйүнөт дейт. Кара дейт: Аллаху ягзабу, Кудай ачуусу келет, ин таракта суалаху, эгер андан сураган таштап койсоң, эмнеге менден пендем сурабайт деп. Ва бани адама, ал эми адам уулу, хина юсалу, суралган убакытта, ягзаб, ачуусу келет. Таптак эки башка нерсе. Чындап ушундайбы? Сураса жаман көрөсүң, үй деп жаман көрөсүң. Аллах Таала дейт: сурагыла, анткени Кудай Таалам сураганды жакшы көрөт. Ибадаттын эң жакшысы интизарул фарадж, фарадж ийгиликти күтүү дейт. Башыңа жамандык келип калды, кыйынчылык келди, оору келди, бир бале келип калган болсо, ошол баленин кетүүсүн, кайгынын кетүүсүн күтүүң дейт. Кудайдан башкага арызданбай, Кудайдан башкага арызданбай, ошону күтүүң, урматтуу бир тууганым, мына ошол ибадат. Эмне үчүн ибадаттын жакшысы? Анткени мында сабыр бар, балээлерге, тагдырга моюн сунуу бар жана ошондой эле бул Аллахтын пазилети, кимге кааласа берет. Демек, башыңа кыйынчылык келгенде Кудайдан сурап, ошол кыйынчылыктын кетүүсүн күтүп отуруу, бул эң жакшы ибадат дейт. Көрдүңбү, сен ибадат кылып атасың, башында кыйынчылык бар, ошону түшүнө биле турган болсоң, жанагы кыйынчылык сага өтө жеңилчилик болуп калат. Намаз окуп ырахат алгандай, орозо тутуп ырахат алгандай, бирөөгө садака берип ырахат алгандай, башыңа түшкөн кыйынчылыктан ошонун сага сооп алып келип бераткан эстесең, ошондон ырахат алышың керек, урматтуу бир тууганым. Тасаввуфтун өзөгү мына ушунда. Пайгамбарыбыз алейхисалам ыза беришти, башка кылып, тиши сынды, буту канады, аны урушту, башка кылды, ошондон ырахат алат эле. Ошондон бирөөгө ичинде кек сактабайт эле, анткени ошонун этегинде жакшылык бар экенин билет эле. Оңой эле мисал: эртең менен 2:30да туруп, Дордойго барып, кытайдын жанагы клетка чакпа сумкасына товарларды салып алып келип, сүртүшүп, эме, жана поездга салып, анан күтүп алып, ошолор ошону эмнеге антип кылышат, урматтуу бир тууган? Кыйынчылык, адам уктабайт, даже намазга тургансың сен, бул намаздан 2 саат мурун тахажжуд убагында турган жака барып атат. Анткени булар ошондо качан тыйын келе турган, пул келе турган, эки этаж үй салына турган, жер боло турган, тойго барган, машина алган элестетип кылып атат да. Ушундай эмеспи? Ушундай да баардыгы. Анан кыйынчылыктын баардыгы сага жыргал болуп кетет да. Ошондон жыргап, ырдап, сагыз чайнап коюп, ушинтип алып барып саласың, мынтесиң, сүйлөшөсүң дагы, ошо барганда чогуу туруп алып, дагы аш жейсиңер отуруп алып. Иштин кандай жыргалчылык, эмнеге жыргап атасың? Анткени эртеңки жыргал эстеп, ошо кыйынчылыкты өзүң жыргал кылып алдың. Сен үй саласың, 3 жыл, 4 жыл, 5 жыл кыйналасың, фундамент куясың, башка кыласың, суу алып келесиң, башка кыласың, ысык дубал тососуң. Андан көрө жашай бер квартирага центрде эле. Жок, антпе, анткени келечектеги жыргалды элестетип каласың сен, урматтуу бир тууганым. А чыныгы момундар жаннатты билип, бейишти биле турган болсо, ал түбөлүктү курган үйүң 30 жыл. Эртең кызың эрге тийип, балаң катын алганда, сенин үйүңө жашагысы келбейт. Сен ойлойсуң, балам менен, чакам менен жашайм деп, 10 бөлмө үй саласың сенчи. Бүткөндө баардыгы эрге тийип кетет, баардыгы катын алып кетет, катын экөөң каласың, кайра сатып туруп, двухкомнатный квартира алып, бияка кайра келип аласың Бөкөнбаева. Ушундай, урматтуу бир тууганым. А сага жаннат түбөлүктүү дейт. Жаннатка барсаң, ушундай эч убакта каарыбайсың, башка башка дейт, ошого амал кылганды тартына берет да. Ошон үчүн башыңа түшкөн кыйынчылыктардан жакшылыкка жоруп алып туруп, өмүрүңдүн баарын бактылуу кыла бериш сенин колуңда. Дагы кандай сага психолог керек, дагы сага кандай американец бирөө керек? Мына мусулманча эле аткарсаң, бактылуу болосуң сен. Бактылуу болуунун сыры ушул жерде, урматтуу бир тууганым. Китептерин окуп көрсөң эле, бизге келип такала берет да. Биздин бир эле хадистин маанисин түшүнүп алышкан чала бучук, ошону 100 жыл айтып, мактанып, баардыгы бактылуу болуп басып жүрүшөт. А бизде толтура оптом менен хадис, 2220 хадис окуп коюптур, амал кылбай атабыз, урматтуу бир тууганым. وعن ابي هريره رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من لم يسأل الله يغضب عليه. رواه الترمذي. Пайгамбар айтат: кимде ким Кудайдан сурабаса, Кудайдын ага ачуусу келет дейт. Кудайдын каарына каласың сен. Сураш керек. Сураганды билиш керек. Бирок сурайт дегенде отуруп кечке ушинтип сурай берген эмес, балким жүрөк менен дагы, ниет менен дагы, көңүл менен, көкүрөк менен, көөдө менен сураганды дагы билиш керек да. Адамдын акыбалы өзү сурайт. Кээ бир аалымдар эмнеге сурабайсың десе, айтат: «Кудай Таалам баардыгын билип турат, ичимде эмне бар экенин билет. Мен сурап атам, каяктан сен билесиң?» — дейт. «Мен аны сурап атам, сен аны каяктан билесиң?» — дейт. Алла. Башка бир хадисте келет: «Үзһуд фи дунья юхиббукаллах, вазхуд фима фи айдин наси юхиббукан нас». Сен, дейт, дүнүйөгө такыбалык кылсаң, зүхүтчүлүк кылсаң, Кудайым сени жакшы көрөт. Адамдардын колундагы бар нерсеге такыбалык кылып, ошондон үмүтүңдү үзсөң, адамдар сени жакшы көрөт, деди, урматтуу бир тууганым. Дагы бир нерсе айтат хадисте мурда келген: «Ман шагалаху зикри ан масалати аатайту афзала ма аата саилин». Кимде ким мени зикир кылып отуруп, менден сурай албай калса, кечке зикир фикир менен жүрүп, менден дуба кыла албай калса, дейт, менден дуба кылып сурагандарга бергендердин эң жакшысын буга берем, деп атат да. Демек, зикир кылбасаң, бул дагы дуба кылып аткан деген сөз. Намаз окубасаң, бул дагы дуба кылып аткан деген сөз. Анан дуба дегенде кээ бир адамдар дубаны кыла берет, кыла берет, бирок бир дагы намаз жок. Келет: «Мен, — дейт, — дуба кылып, таспини 1000 жолу тартып, мен дуба кылдым, анан мен тахажжуд окудум», — дейт. Кана багымда жок, пешим жок, асыр жок, жылаңач өзү, анан «мен тахажжуд окудум» дейт. Алдап атат. Тырмак ушундай боегон алды, 10 жылдан бери тырмагын алган эмес да. Анан «мен намаз окудум» дейт. Мен алдаганын билип коесуң да. Буга гусул жок, таарат жок, кантип алат бул? Мисалы үчүн, сажда болгон адам бияка өңү бөлөкчө болуп калат, өңү тазарат, таза болот. Намаз окуган адам өңү бөлөкчө болот, урматтуу бир тууганым. Анан намаз окубагандар билбейт, бетин жылтыратып алса эле, чубак алдап койду: «Мен намаз окугандай, мындай мындай сажда көргөн эмес пешене, она пешене». Кудайым сактасын. Бирок Кудай Таала ушундай, намаздын өз нуру бар, жасанган, жылтырак, кымбат атыр койгон, бирок билинип турат баары бир. Бир кембагал бирөө путу жарылган келет, намаз окуган өңүнөн көрүнүп турат анык, такыр бөлөкчө. Алдаганды коюш керек, алдаганды коюш керек. Ниет кылып атам деп кой, болду, анан түшүнөбүз нарагына, жакшы экен, ниети бар экен деп. Алдаба адамды. Азирети мынтет, бул жерде бир сөз бар экен. Кал Ибрахим алейхиссалату вассалам, Ибрахим пайгамбардын сөзү бар экен: «Хасби мин суали илмуху бихали», — дейт. Мен сурагандан көрө, дейт, ошону Кудай тапшырып койгон мага жетиштүү, анткени Кудай Таала менин кабарым, илимими, өзү абалым билип турат, дейт да. Кудай билип турат. Бул деген сөз, урматтуу бир тууган, дуба Кудайга болгон үмүт деген сөз. Кудайым качан ушуну оңдойт деп, ошого үмүт менен жүргөн болсоң, ошонун өзү сеники, урматтуу бир тууган, дуба болуп кете берет.